Оштогу торговый центр экен, фудкорт ал жак, бул жакта бар экен. Азыр буюрса, ушул жерден сменаны баштайын деп аткан кез. Ассалам алейкум, жалпы жамаат, баарыңыздарга кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен Ош шаарынан ысык салам болсун силерге. Дакс Драйв Ошто ачылган, туугандар. ВБ Такси Ошко келген. Буюрса, бүгүн Ошто бонусный система өзгөрүлдү. Мен силерге азыр ошону көрсөтүп берейин дагы жана кантип кошулса болот, кантип алса болот, полностью ушул боюнча маалымат берип коеюн, туугандар. Так, ВБ Флотко киребиз. Гарантия выручки мынакей: үч заказ кылдыңар, 1050 сом алдыңар, беш заказ кылдыңар, 1800, и дальше ушинтип кете берет. Мынакей, туугандар, эң максимальный 18 заказ кылсаңар, 7300 сом аласыңар. Мен азыр үч заказ кылайын, анан кийин офиске барып, ал жак, бул жак кылып, дагы эки заказ кылып, дагы эки заказ кылып, буюрса, ушул тогуз заказды бүгүн пландаштырып атам, буюрса. Туугандар, Дакс Драйв азыр Ошто ачылган, Аманбай Жунусов 54А да жайгашкан. Кимде ким келип кошулган болсо, 300 сом бонус сразу болот. Анан кийин могу мотивациялар башталганда, туугандар, тынчтыктан келдим деп барсаңыздар, тынчтыктан келдим деп отметка кылып койсоңуздар, үч мотивация кылгандан кийин силерге 500 сом бонус болот. Плюс анан кийин өзүңүздүн досуңузду чакырган болсоңуз, силерге 1000 сом акча дагы берет, буюрса. Туугандар, азыр мына көз алдынча силердин алдыңарда мен чыгайын линияга, бисмилла деп туруп. Смена закрыта дейт, смена открыта, давай, кетти. Мынакей, смена ачасыңар. Так, требуется осмотр дейт, фотоосмотр. Анда осмотр өтүп коеюн бир мүнөттө, по бырику дегендей. Так, өтүп койдум, линияга чыгабыз и күтөбүз. Так, бул жердин зонасы, короче, моундай, туугандар, мынакей, ушул зонанын ичинде заказдар берет да. Мен азыр прям крайда турат экенмин да. Азыр потихоньку шаар жака жыла берем, заказ берет по любому. Ошол заказдарды тартып туруп, канча саатта канча заказ кылганымды толук тартып, сиздерге маалыматты берип кетейин. Мынакей, азыр үч заказды кылып коеюн, анан кийин эки заказды кылам, анан дагы эки заказ. Ошентип эки эки заказдан эс алып, эс алып кылып көрсөтөм. Кечээги заказдар мындай болгон, туугандар, мынакей: 2:17, 3:16, так, 4:22, 4:46, анан 5:56. Кечээ 4 саат линияда болгом. Ошонун бонусу буюрса азыр түшөт. Түшкөндө да тоже полностью тартып көрсөтөм, туугандар. Эми жылайын деп туруп, могу торговый центрден, парковкадан чыгайын десем, биякта зарядкалар бар экен да, көрсөчү. Менин зарядкам как раз 212 болуп турат. Ошону азыр бир жолу кичине мына 12ге чейин заряддап алайын, анан кийин дальше чыгып туруп, уже шаардын ичинен по факту көрсөтөйүн. Смена жабылды. Короче, мына Еповер деген эмени зарядка койдум го. Что то приложение скачать этсем деле эмеси чыккан жок, анан тияктан QR код деле чыккан жок. Ладно деп туруп, анан кийин болгон зарядканы пока иштеп тура берейинчи, анан кийин Спарк же Черчка барып эле заряддаймын деген чечимге кабыл болдум. 10 мүнөт убакыт кетип калды. Күтөбүз заказ. Короче, мен 1,5 сааттай линияда туруп, анан кайра офиске келип, офиске келген адамдардын одобрениясы болгон заказдарды карап атам. Мынакей, карасаңыздар, заказды ким сурап атпайбы, жанагы берип атабы, бербей атабычы. Бул бала, получается, мынакей, 9:30да чыгыптыр, бир, эки, үч, төрт, беш заказ уже кылып коюптур. Бунун уже жанагы гарантиясы мынакей: эки заказ кылса дагы 2700 сом алат деген сөз да. Бул уже, получается, доходун көрүп коелу эми, эмесин, статистикасын. Кана тур телефон мынтип. Мынакей, статистикага киребиз, заказы: беш заказ уже кылган бүгүнкү күндүн эсебине. Кечээ тогуз заказ кылыптыр. Походу, бир 6 саат линияда болгон окшойт. 6 сааттын акчасын алган да. Доход пока мындай болуп атат: 345 сом беш заказга алыптыр. Бирок бул жерде азыр ушул 345 сомго бунун гарантиясы бар да. Дагы эки заказ кылган болсо, эки заказдын заказы акчасы 500 сомго барып калат. Ошондо 2100 сом акча буга түшөт картасына, буюрса. Азыр баланс -222 экен, где то бир 12:30 же 1лерге жакын баланс толукталат, анан бонусу түшөт, буюрса, ишти дальше уланта берет. Заказ жок дегендерге ушул ответ болсун. Ай, ури мына Исик-Кули дейт, 1,5 километр, анан кийин 3 километр жүрөт экенбиз. Ну чо, комиссия 10% дейт, 87 сом экен. Отмена кылып койбосо эле болду. Эми кечээ заказдар түшпөй эле койсун деп атты эле, бүгүн уже заказ түштү, отмена кылбаса экен деп атабыз да. Так, бияка Горький дейт, Асимбаева, анан бул жака барат экенбиз. Кеттик анда. Короче, бир паркка келдим, Навай парк болуш керек, по моему, адашпасам. Закрыть заказ кылабыз, 87 сом экен. Так, завершить поездочку. Давай, пока не буду оценивать. Кийинки заказ түшкөн, буюрса, ушул заказга барабыз. Мага чистый доход жана заказда 67 сом калыптыр. Барып келе турган жерим примерно бир 10 мүнөттөй убакыт кетти. Так, бияка 3 мүнөттө жетет экенмин. Ох, елки, только а жок, тура эле. Мындан барып бияка барат экен да. Кеттик анда, экинчи заказ буюрса бул. Так, келдик бул заказга, 85 сом алдык бул заказдан. Эки заказ кылдык буюрса. Программага кирип көрүп коелу эле, кандай экен эки заказ кылган деп эле. Так, еще один заказ, 1050 сом алат экенбиз да. Короче, Бишкекте эле система, походу, Ошто дагы болуп атат. Бул деген нерсе выручка гарантированный, иштеген акчаңарга жетпей калган сумманы ушунча сумма кошуп берет да. Жакшы эле нерсе в целом, жаман нерсе эмес. Так, бул жак эмне помещение экен? Гостиница сыяктуу экен. Бул жерден азыр разворот алып алып туруп чыгып кетели буюрса. Ари ури мына Ысык-Кули дейт. Кана, үчүнчү заказ алдык, буюрса могуну алат экенбиз азыр. Кеттик. Өтө деле көп күткөн жокмун өзү негизичи. Оплата карта экен как раз таки. Заказдар Ошто ушунча экен да, короткий короткий, эң узагы 5 километр, 5 километр дальняктар экен, айо. Так, тут че то бул бияк менен чыкты, ал жакта жол жок да, мындай экен. Кеттик анда. Могул жерге кирип алгам бир жерде, биякта типа гостиница сыяктуу экен. Я бисмилла, кеттик анда. Көп күткөн жокмун, чыкканыма бир саат боло элек. В принципе жакшы, бир саатта 1000 сом табып коет экенмин. Так, короче, келип калдым бул адреске, завершить этебиз бул поездканы. Ошондо 44, короче, 85 сом поездка болуптур да. Үч заказ кылдым ушу менен. Мынакей, бир, эки, үч заказ. 14:37де алыптырмын, ровно бир саатта бүтүптүрмүн да. Короче, так, эми эме, келген жерим могундай кыз. Короче, кол өнөрчүлөр деген көчө экен. Так, бияк менен чыга алам бекен? До конца чыксам болот экен вроде как. Алишер Навоиге чыгат экенмин, а мындан наоборот чыккан болсом, кайра эле бул көчөгө чыгат экенмин да. Так, ладно, айдап кетеринчи. Бул жак эмне болду? Азыр могу жашыл болот, анан кийин дагы эки заказ кылсам, эме болот экен да. Эмне эле, 1800 сом. Ошондо бир заказга, получается, 4 сомдон эсептеп берет экен да. Так, каягынан чыксам экен эми? Кыска жол экен да, карасаңар. Мынакей, заказ чыкты, 5 мүнөткө күтпөй эле. Бул төртүнчү заказ да, получается. Мынакей, көрдүңбү, жашыл болуп калды бул жер уже. Бул дагы как раз эме экен, эмне эле, безнал. Бул деген нерсе заказ отмена болбойт дейт. Тоже 80 заказ экен, тоже 2,5 километр жерге барат экенбиз. Ух, елки, бирок 7 мүнөттө жетет экен бияка мен. Так, ошондо 7 мүнөттө кеттик. Итак, ошондо, получается, закрыть заказ кылабыз. Бул төртүнчү заказ. Катып калдыбы? Завершить поездку. Короче, Кебаб Сарай деген жерге алып келдим. Дагы бир заказ кылсам, буюрса, могу заказ түшөт экен. Ладно, кеттик дальше. Бир көлөкөгө турбасак, уже болбой калды. Зарядка дагы уже 166 калыптыр. Так, мынакей, туугандар, зачисление бонуса дейт. Зачислена сумма 1602 сом. Кечеги кылган жанагы как раз таки акча түштү. Бирок мен заказ күтүп атам азыр. Бешинчи заказ кылсам, 1800 сом болот деген заказдычы күтүп атып турайынчы, эмне болот экен дагы. Так, буга келип калдык, 115 сом заказ болду. 5 мүнөткө жетпеген жерге келдим да. Короче, 92 сом доход болду. В принципе жаман эмес на самом делечи. Дагы ошондо эмне болду? Дагы эки заказ кылсам, 2700 сом алат экенмин да. Ошону кызыктырып атат да, елки палки кылып салсамбы же эмне кылсам экен, же заряд бар машинаны жууп койсомбу деген ойлор болуп атат. Бирок кылгым дагы келип атат да на самом делечи. Камералар, короче, бир аз көчүңдү тырмап койсоң, анан чыгып кала тургандай эле экен камералардын коллекциясы ошто. Эх деп. Ладно эми, короче, ошондой болот. Бонус түштү, жакшы в принципе. Ушинтип келип калдым, 14 мүнөттө ушул заказды алып келдим. Так, 135 сомго келдик, бирок мага 130 сом которуп койду го. Ладно, а че, этот эмне эле токтоп калыптыр го бул? Мен беш заказды кылганмын го. Буну бияктан көрө алабыз. Доходко киребиз, статистикага киребиз, доход, заказы. Алты заказ кылыптырмын. Азыр дагы бир заказ кылсам, ошондо, получается, мен. Жети заказ же төрт заказ кылышым керек беле? Я что то не этот, недопонял. Дали девять заказов, еще два заказа дали. А еще бир заказ кылсам, 2700 сом алам. Анан дагы эки заказ кылсам, 3650 сом алат экенмин. Ошондой. Дагы бир заказ бергиле мага, ошо менен токтотоюн мен, зарядка кылайын телефонду, эмени, машинаны. Так, короче, биякта мындай мойка бар экен, бул жакта бильярд бар экен, муздак суу сатат экен, муздак суусу прям муз менен экен. Зарядканы, короче говоря, бүтүрдүм. Жана эме кылайын деген болчумун да, бир заказды кылып коеюн деп. Анан кийин могул жер жанынан келип калган үчүн машинаны да заодно заряддап алайын, че там деп туруп, машинаны жууганча короче, заряддадым. Буюрса, линияга азыр чыгып коеюн, потому что бир заказ кылып коюшум керек. Ошо менен 2700 сом алат экенмин да общий. Ну, 2700 сом алып эмес, 2700 сом иштеген болот экенмин. Анан кийин кечки амал, возможно, эки заказ, үч заказ кылып, ал жак бул жак кылып көрөмүн, но, скорее всего, ушу менен бүгүн токтотом деген ойдомун. Так, 1781 сом баланста бар экен. Азыр, буюрса, бир заказ кылсам, 2700 сом алам. Дагы эки заказ кылсам, 3650 сом. Анан кийин дагы эки заказ кылсам, 4450 сом. Анан дагы эки заказ кылсам, 5200 сом. Дагы эки заказ, 6100 сом. Блин, ушинтип эле эме кыла берет экен да. Короче, делай, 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 делай депчи. Жакшы, в принципе, бонустар жакшы берип атат. Эми ошо пассажирлерди көп эме кылган үчүн эме болуп атат да. Азыр көрөбүз, буюрса. Короче, заказ күтүп отурсам, заказ берди да. Бара турган жерим ушу 4 мүнөттүк жер экен, бирок пробка менен барат экенм да. Но точка Б болсо 700 метр. Анан кийин түшкөндө дагы таксометр менен деп түштү да. Мына, таксометр деп турат. Ошону азыр барганда көрөйүнчү, кандай тема экен бул. А так, мынакей, Ош шаары, Ош шаары дейт го жанагы пассажирлер. Короче, эгерде линияда болуп, тынбай эле иштесеңер, в принципе, жакшы эле болот экен деп ойлоп койдум, Ош жааматы. Просто мен жанагы зарядка кылып, анан кийин ал жак бул жак кылып, жанаг зарядканын жанында бир аз көбүрөөк туруп калып дегендейчи, машинаны жууп. А так эртең стабильно чыгып туруп, дагы көрсөтөм го, кандай болуп, эмне болот экен деп. А так азыр могу барып туруп бүтүрөйүн, буюрса. 35. Короче, таксометр деген сөз, походу, мындай экен да: 27 сомго башталат экен, от 27 сомов дегенсипчи. Анан кийин баргандан кийин канча сом болот экен, көрөбүз. Короче, моундай тема экен да. А, не, подожди, отмена платное ожидание, включить ожидание, рассчитать дейт. Короче, ушундай. Так, короче, закрыть заказ кылат экенбиз. Рассчитать, подтвердить. Ой, а 25 сом кошуп, 18 сом кошулуп экен. Мага, короче, бул 35 сом которду да. Ошо менен болду. Короче, 2700 сом иштей турган болдум да. Азыр эми офиске барып туруп, ушу видео монтаждап киргизем, тартып.